Коммунисты. Bunu подходить, пожалуйста. Коммунисттер партиясынан келген өкіл. Қана. Раз. Kral Mürküt'tey, altın Türk'tey, sevmedimsin benim Kırgızstan. Namus çorgası, bakıt ordusu, kasiyetli yerim Kırgızstan. Kasiyetli yerim, keremetli yerim, kasiyetli 1, 2, 3, 2, 1, 3. Bir aylık kireçim benim için. 20 milyon falan oldu. Benim kireçim. Benim anlamda gibi. Gruppadan bir surat ölçüp Hangi? men toshkentga jo'natishni o'chirsa shunaqa keladi öyle. O'chirib meni. Yo'q, olmas. Olmas. Men mitib attab turgan suratim ekan. Нормально. Все удалить могу? Sen niye kaldın orası?
Dişi bata vereceğim. Bırakta kalmayalım. Keremet güzelim. Чего-то вторая жена. Внимательно вот. Эй, Абдул. Bayrak. Bayrak. Canımdır canım benim babalar, saklıp gelgen aykır kırgız Bekem karımı kurbanın atalardı saklap gelgen orası Karda kalın törümüzde pul olup aksakallar bata verip dolansın Karda kalın törümüzde pul olup aksakallar bata verip dolansın Rahmat. Kim bunu kaç yerden başlar o da? Arkadan mı? Kayra toktot kılay deyimiz, toktomuz var bu çıktı. Assalamu alaikum hurmatlı aksakallar, hurmatlı apalar, eceler, ağalar, iniler, dostlar. Biz bilen joluguşууга hoş geldingizler. Özü negizi moğamday, şan şöhret деген bir başka uçurda boluş керек buyursa. Al şan şöhret bola turgan gün, Allah nasip kılsa 5-nji oktябрда bolot bul. Bugün мындай келип кече 2 күндөн бери жыйын өткөрүп атабыз, жолугушууларды өткөрүп атабыз. Тамагыбыз бираз отуруп калды, ага көңүл бурбайсыздар. Негизгиси бүгүн ушул сиздер менен аман эсен жолугушуп турганыбыз айтылган убакта, бирок ош деген ош дейт. 1,5 saat кечигип келесиңерби дейт. Жок, 4 киши келсе дагы биз 10:00 ушул жерде болушубуз керек. Биз ушуга көнүшүбүз керек. Мындан кийин дагы жолугушууларыбыз бар. Мен сөзүмдү кыска айтам. Себеп ондогон жылдар бою менин сөзүмдү угуп келатасыздар. Биздин көз карашты билесиздер. Биз эмне максатта баратканыбызды билесиздер. Биз мынау кечинде теледен чыкпай койсок эле көпчүлүк айтып атыптыр. Баягы биздин ата-андаштардан бүтүн Кыргызстан
бараткан жок, бүтүн Кыргызстан катталган жок деп. Бүтүн Кыргызстанды каттабай коюуга каттуу аракеттерди жасашты. Бирок элдин ушунчалык чечкиндүүлүгү менен, элдин талабы менен, жараткандын буйругу менен биз 9 сентябрда шайлоого баруу укугубузду соттон утуп алганыбызга мына ошол сиздер, бирден бир себепчиси сиздер. Бул биздин жеңиштин алгачкы кадамы болду иншалла. Биздин чоң жеңишибиз буюрса 5-нде. Бул бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын жеңиши болбойт. Бул бүтүндөй касиеттүү Кыргызстандын элинин жеңиши болот, Кудай кааласа. 5 октябрда Кыргызстандын бийлигинин өңү өзгөрүшү керек. Жогорку кеңештин өңү өзгөрүшү керек. Жогорку кеңеште нукура, таланттуу, тажрыйбалуу, колу таза, өз фамилиясын жазала турган азаматтар барыш керек. Жогорку кеңешке барып, улак тартканы барбайбыз. Күрөшкөнү барбайбыз. Концерт койгону барбайбыз. Жогорку кеңешке мыйзам жазганы барат. Мыйзамды ким жазат? Мыйзамды сабаттуу инсандар, тажрыйбалуу инсандар, колу таза, ою таза, артында илешкен нерсеси жок азаматтар барып жазат. Эгер андай кишилер барбаса, жана Иса Өмүркулов айтты го, азырда баратат биримдиктен. Менин колу бутумду бүрөп, кайрып, Атамбаев кыйнап чечимдерди кабыл алдырган дейт. Өз эркиңе өзүң ээ болбосоң, ошондой болосуң. Бирөөнүн колун карап жашайсың. Себеп өз эркиңди эч качан сен айта алган эмессиң, айта да албайсың. Шайлоолордун кандай өткөнүн билбейсиң. Себеп көптөгөн азыр көп саясий партиялар мына айланып тегеренип турушат. Ушулар дайым ушундай айланып тегеренип турат деп ойлойсуздарбы? Жок. Мына кайнанелер жакшы билет. Келин дагы келгенде канча күн кызмат кылат апалар? 40 чыкканча. 40 чыккандан кийин сиз салам бересиз. Мына ушул сыяктуу көрүнүштөр болуп атат. Азыр эшигиңердин алдын келип шыпырып, суу сээп, эртең менен нанушта кылдыңызбы деп чай бергенге чейин барышат. Бул 15 күндүк иш. Келечегибиз өзүбүздүн колубузда. Биз өзүбүз тандаган жол менен барышыбыз керек. Анан бул жерден келип, баягы паспортумду жыйнап атат деген сөздөрдү көп айтат. Ким жыйнап атат паспортту? Ким берип атат ошол паспорттарды? Эмнеге бересиз паспортуңузду? Айнанайын, кайнатаңыз келип 100 сом сураса да бербейсиз го. Анан ошолор келип эле паспортумду бер десе берип калабызбы? Өзүңүз бир нерседен үмүт кылып атасыз да. Кызыл кекиртек алып барып атат да ошо жерге. Напсы бала сүйрөп атат да ошо жакка. Мына өткөндөгү шумдукту караңыздар. Ош шаарына шайлоо башталганда бир эле үйгө канча миң кишини каттаптыр? Канча миң кишини каттаган. Бир эле үйгө. Каяктан? Кара суудан алып келип. Эмне үчүн? Шайлоого таасир кылыш үчүн. Ошол шайланып аткандар, паспортуңарды алып келип башка жакка каттатып аткандар, ойлобойсуздарбы? Эртең ошол жерден сиз пенсияга чыгасыз го. Жашаган жериңизден чек алышыңыз керек го. Балдарыңызга там салышыңыз керек го. 1000 сомдон берет экен деп ал жерден каттоодон чыгып алып шаарга келип туруп эмне кыласыз айланайын апа эже? Биздин аялдарыбыз туруктуу бекем турат, бирок аксакалдарыбыз чатак болуп атат. Мына шайлоо дагы ушундай менен башталды. Өткөндө айтып атпайбы? Кимдер ташып, кимдер каттоого тургузуп атканын биз билебиз дейт. Билебиз да баарыбыз эле. Паспорт жыйнап атат деп арызданасыздар мага. Паспортуңузду үйүңүзгө келип сандыгыңыздан алып кетип бартабы? Өзүңүз көтөрүп чыгып берип атасыз го колуна. Калганын 4-үндө сүйлөшөбүз деп коюп. Мына ошондой арам оокат менен келген бийлик эч качан тапкан эки болбойт. Эмне үчүн биз кошуналардан артта калып калдык? Пейилибиздин бузулганынан. Пейилибиз бузулуп, бийлигибиздин пейили жаман. Бир маселени айтыңыздарчы, биз сотко барып, мыйзам менен чече алабыз деп, чече албайбыз.
Ооруп калсаңыз Аллах сактасын, барып бекер дарыланам деп айтпачы. Дарылана албайсыз, себеп сиз добуш саткансыз. Ошол добушту сатып, өзүнүн фамилиясын жаза албагандарды колдоп көтөрүп келгенбиз биз. Чындыкты айтып койсо, чыркыратып бетке айтып койсо, ошолорду жаман көрүп келгенбиз биз. Эми жетишет. Жетишет садагаларым. Бардыгы жетишет. Мына жерде генерал Асановдун сүрөтүнүн астында турбайбы, жетишет деп. Бунун ичинде баары бар. Тойгуздум деген сөз бул. Кандай дейсиңер? Бүтөт го эми биз эл катары жашайбызбы? Урматтуу агалар, эжелер, 10 жылдан ашык, 11 жылдан бери мен жумушсузмун. Бирок ушул күнгө чейин мага депутат катары кайрылышат. Ушул күнгө чейин мен күндө сайын сайрап келатам. Айтып келатам. 95-жылкы сүйлөгөн сөзүмдү киргизип коюптур азыр. YouTube'га ким киргизсе Аллах өмүрүн берсин. Себеби ал менин өзүмдө жок нерселер. Аскар Акаевич айткан экенмин го. Завод фабрикаларды талкалап, колхоз совхоздорду жоюп, элди тентитип жибересизби деп айткан экенмин. Мен ошондо 30 жашта элем. 25 жылдан кийин көрүп атасыздар го. Ошол күн келди го. Же сөзсүз башыбызга келиш керекпи туугандар? Ошондо эмне деп айтты эле Оштун активдери. Менин эсимде бар. Ушул театрдагы экен, же областтын имаратындагы экен, жанакы актив дегендерди топтоп алып, ошол жерде айткан. Аскар Акаевич, Абсамат Масалиев менен Адахан Мадумаровду камасаңыз эле биз тынчыйбыз дегенсиңер. Не болдук? Акаев каякта азыр? Эмне таптык ошондо менен? Бүгүн да ошондойлор бар. Бирок бүгүн алардын таасири күчтүүрөөк болуп кетти. Эмнеге? Акча таап алдылар. Байып кетишти. Бүгүнкү күрөш арам менен халалдын ортосундагы күрөш болот. Же бүтүн Кыргызстан өтсө, төбөбүз көккө жетип кетпейт, билиңиздер. Бүтүн Кыргызстан өтпөй калса, жер карап калбайбыз. Аллах канча өмүр берсе, биз күрөшүбүздү улантабыз. Бирок өлкө утулат. Эл утулат. Мына ушуну билип коюңуздар. Бизди колдоо менен Исхак Масалиевдин, же Рахман Разыковдун, же Абидин Темировдун, же Курсан Асановдун маселесин чечпейсиздер. Сиздер добуш берүү менен өлкөнүн маселесин чечесиздер. Балдардын маселесин чечесиздер. Мына мен 11 жылдан бери жумушсузмун, ачка калган жокмун. Жараткан Аллахка шүгүр. Ар бир кыбыраган кумурсканын рызкысын дагы Аллах берет. Качан түшүнөбүз садагаларым? Качан ушуга ой жүгүртөбүз? Качан токтойбуз? Бергениң дагы тозоксун, алганың дагы тозоксун деп какшап жүрүп чубак кетти го. Мындан артык не деп айтыш керек? Кантип жеткириш керек? Айланайындар, туугандар, кантип сөз айтыш керек? Көйдөн кыйкырыгы деп Рахман Разыков китеп жазып чыкты. Неге түшүнбөйбүз? Неге ойлонбойбуз деп. Менин кубандырып аткан бир маселе, биз ошол Исфанадан бери келатабыз, Сүлүктүдөн бери келатабыз. Мына быйылкы эл, быйылкы Кыргызстандын жүзү такыр башка. Таптакыр башка. Көзүңүздөрдө нур пайда болуп калган. Жүзүңүздөрдө жылуулук пайда болуп калган. Келечекке болгон үмүт пайда болуп калган. Мына ушул үмүт, мына ушул жылуулук, жаркылдаган көздүн жанары иншалла бизди жарык күнгө жеткирет. Биз башка эл болобуз. Биз башка мамлекет болобуз. Биз караңгылыкты жеңебиз. Биз арамдыкты жеңебиз. Биз уюрлукту жеңебиз. Бешинен баштап биз башка өлкөнү курабыз, Кудай кааласа. Биз жаңыланабыз. Биз 30 жыл бою жер карап келдик. Биз башыбызды тике көтөрөбүз. Биз өз укугубузду өзүбүз талашабыз. Биз кул эмеспиз. Биз адамбыз. Биз жетелеген жака баспайбыз. Биз өзүбүз каалаган жака барабыз.
Бирөө коркутуп атат десе коркпойбуз. Мына кечеки апалап көрсөттү. Кичинекей көзгө көрүнбөгөн вирус байыбызды да алып кетти. Алымыбызды да алып кетти. Акырымызды да алып кетти. Кедейибизди да алып кетти. Өлүмдүн алдында бардыгыбыз тегиз экенбиз го. Мына ол үйдөй кылып өзүнүн жеке жашаган үйүн ушул үйдөй кылып салган сарайы да калды. Кепеде жашап аткан кедей да кетти. Күн эрте менен чучук жеп аткан азаматтар да кетти. Bir sındırım nan менен bir piyala çay içip atkаны da кетти. Akılы менен taş жарганы da кетти. Ak менен караны, арам менен адалды билбегени да кетти. Ушундан кийин ойлонушубуз керек. Токтошубуз керек. Мен кубандым. Мына ушул Аллах Таала ушундай бир сыноо берди. Мүмкүн токто пендем деди, токто. Мени да тааныбай кеттиң эле деди. Асманга чыгып алдың эле деди. Күндө тойдон башың чыкпай калды эле деди. Балаңды сүннөткө отургузсаң дагы улак бересиң. Атаң 80-ге чыкса да улак бересиң. Кызың 18-ге чыкса да улак бересиң. Көп кеттиңер деди. Кандай дейсиңер? Мына ошол нерселердин баарына токтотушубуз керек. Туугандар. Алла Таала не дейт? Чындыгында жетекчилер өзүңөрдөн дейт. Бул деген сөз пейилиң кандай болсо, сенин пейилиңе жараша жетекчи берем дейт. Коом харам болсо, арамдан бийлик берем дейт. Коом сатса, сени сата турган падыша берем дейт. Токтобойлубу? Токтобойлубу садакалар? Бирөөлөр чыгып атыптыр, мен шаарды сатып алам деген. Бирөөлөр чыгып атыптыр, мен районума киргизбей коем деген. Керек болсо Кудай менен сүйлөшөм деген Намрут деген фараон дагы жок болгон. Дүйнөнүн чөнтөгүнө салып алган акчасын байлар да жок болгон. Көппөгүлө садагылар. Мына ол өтө өзүн билбей калган азаматтар пайда болуп атат. Күндө тамаша, күндө мушташ, күндө уруш. Көпкөндөрдүн урушу бул. Чектен чыгып кеткендердин урушу. Бири-бири менен эрегишип атат. Мен киргизбей коетим ишмин дейт. Азаматтар болгон ушундай. Бирок алар кайда бүгүн? Мен каттуураак сүйлөдүм. Мен кечирим сиздерден. Мен сиздерге жаңы келген келин эмесмин. Башыңардан сылап чай куюп берген. Бүгүн ачып айтайын. Эртең керегиңерге жарайлы. Biz kандай Kur'an менен баратабыз. КТР'дан эмне үчүн чыкпай атабыз? КТР'дан 1 мүнөт чыксаң, 1 эле мүнөтү. Мына жердеги отурган эжекей агайлар, дарыгерлер, силер 6 айда жарым жылда тапкан айлыгыңарды алар 1 мүнөткө сапырып атат. 37 000 сом экен 1 мүнөтү. Ким чыгат андан? Ким КТР, ЛТРден чыгып атса, билиңиздер, атасынын жакшы көргөн эрке балдар экен деп. Моундай болуп илинип турса, көчөдө ар бир темирди кучактап турса, базарга кирсең дагы, ажатканага кирсең да ошолор оролуп турат. Төртүндө алар ошол жерде калып кетсин, биз ак үйгө ак кызматка кирели. Biz sizlerden жүрөгүңүздөрдөгү партиябыз. Biz peşinde ошолордун баарын сыйырып түшүрөт кайра. Бирөөңөр чөп жабасыңар, бирөөңөр шалы курутасыңар, бирөөңөр тамекинин үстүн жабасыңар, керек болсо ажаткананы да ороп аласыңар. Турат анан жылмайып сени карап ажаткананын ичинде. Булар деген эбегейсиз чоң акча. Мына Ошто bir 4 жерге илиптирибиз дейт. Мен билбейм, бирөөнү көрдүм. Масалиев проспектинде. Эмне үчүн деп урушуп атам талапкерлерди. Бизди эл тажатты дейт. Силер каяктасыңар деп сурай берет дейт. Силер өзү барып атасыңарбы деп сурайт дейт. Ошого элди биз дагы барбыз деш үчүн гана илип атабыз дейт.
туура дегениңиз менен аксакал анын пулу бир баламда. Сиз экөөбүз аны бир жылда таппайбыз да. Бир жыл кетменче анын акчасын таппайбыз. Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Базар Коргондон телефон чалып айтышып атат. Базар Коргондон бизден талапкер жок. Эл өзү уюшулуп, топтолуп, бүтүн Кыргызстандын штабын ачып, Рахманакеге чалыптыр. Жарым саатка тийип өткөлөчү сураныш деп. Мына биз чексиз байбыз. Аравандан талапкерибиз жок. Араванда дагы эл өзү уюшулуп ачып атыптыр. Биз байкоочубуз деп. Менин ишенимим шунчалык көтөрүлдү. Аллах кааласа, насип кылса, 5-inde Кыргызстан оңолот экенбиз, Кудай кааласа. Ошол оңолууга, ошол жаңыланууга баарыбыздын алты саныбыз аман, жүзүбүз жарык, досто күлкү душманга таба болбой, чогуу барган күндү насип этсин бизге. Биздин жүрөгүбүз сиздер менен. Биздин сүрөтүбүз сиздердин жүрөгүңүздөрдө. Биз көчөдө мамдашталда кучактабайбыз. Биз сиздер менен болобуз. Болуп келгенбиз, соңку демибиз чыкканча Аллах сиздер менен бизди ажыратпасын. Биз бүтүн Кыргызстанбыз. Бизде нарындык, ноокаттык, аравандык, оштук, өзгөндүк деген жок. Бизде кыргыз өзбек, тажик уйгур деген жок. Бизде орус карис деген жок. Biz Allah'ın altında bir pendeyiz. Biz de akirette varganda sen kaysi partiyadansın dep surabay, ulutun kaysi dep surabay, sen kaysi memlekettensin dep surabay, bir sıra olup kimdin ümmetisin degen. Oşonda Allah bizdin tilimizge Muhammed Peygamberimizdin ümmetimin degen tildi sözdü keltirsin bizge. Bizdi baysın mı kedeysin mi dep surabay, haram tamak yedin mi jok mu dep suraydı. Bizdi konstitutsiyan kaysi mıysamın kaysi dep surabay, kitebin kaysi dep suraydı. Mına uşunu bilişimiz gerek. Bu dünya tez ötet, köz açıp jumgancha ketet. Geçeyle biz dağı baldarday bolup mektepte okup жүрдүк эле. Майка Турсачан болуп чылаңайлак жүргөн кезибиz эле. Бүгүн мына кеттик. Мына аксакалдарды кандан да тез өттү. Биз токтойлу. Биз ойлонолу. Эч ким биздин курсагыбызга нан сала албайт. Эгер жараткандан уруксат болбосо, кече айтышат. Мына ушул оору менен өтүп кетти деп. Жок. Билиңиздер, Аллах Таала жаратып атканда ар бир жүрөктү канча жолу согот, канча жолу кагат, ошого буйрукту берип коет. Аллах берген буйруктан башка bir академигин bir жүрөктүн кагышын кошуп бере албайт. Же bir мыкаачы каракчын bir согушун темитип бере албайт. Бардыгы буйрук. Коркпоңуздар. Эч нерседен коркпоңуздар. Маңдайга эмне жазса ошону көрөбүз. Мен биз менен чогуу бараткандарды бир аз тааныштырып өтөйүн. Мына ал четинен баштайлы эми. Ушул кезге чейин аксакалдашып келатат элек. Азыр эми оңдон солдук аздай кете берели. Бардык жерге барганда өзүң сүйлө деп жүрүп ушул күнгө жеткирдиңер мени. Анан бүткөндө баары айтып коет, коштошуп атат. Ден соолукту карайын айын деп коет. Өзүңдү кара деп коет. Өзүмдү карап унчукпай карайын десе, өзүң сүйлө деп кыйкырат. Талапкерлер сүйлөсүн. Жок, өзүң сүйлө дейт. Ошон үчүн мына талапкерлерге четинен тааныштыралы. Бизде кече бүтүн Кыргызстанды шайлоого киргизбейбиз деп, башка кагаз менен добуш бердиңер деп, не деген шылтоолорду таппады. Ошондо эл топтолуп туруп, чогулуп, караңыздарчы, биз бай, эң бай партиябыз. 9'dan баштап 9'га чейин бизден бир бөтөлкө суу сурабай, бир кесим нан сурабай турган элге 1000 рахмат.
Ошон үчүн айтам, бул жеңиш элдин жеңиши болду. Элибиз биз тандайбыз деди. Биз билебиз ким депутат болот, кайсы партия барат, биз чечебиз дедиңиздер. Дайым ушундай туруктуу турганды насип кылсын. Аны сот чечпейт, аны башка чечпейт. Ошондо жыйынды алып барып аткан биздин Чоңалай районунан талапкер болуп бараткан Турсунбай Шарапов деген жигитибиз. Бизде кээ бир партиялар айтат, жалаң аксакалдарды топтоп алыптыр дейт. Киши түшкөн дейт. Өзүң ошол күндү көрүп кал. Биздин биринчи ондукта 4 жаштарыбыз бар. Бир эле ондукта, биринчи ондукта. 30га чыга элек 3 жаштарыбыз бар. 33 жаштагы ушул 4-үнчү турган Айгүл Сатарова деген Лейлектен талапкерибиз. Кара Суу районунан талапкер болуп бараткан Медербек деген жигитибиз мына. Швейцарияда окуптур. Чет тилдерди билет экен. Азыркы мына коопсуз шаар, IT технология деп санариптештирүү мамлекеттик ишканасында иштеп аткан жаш, келечеги кең адисибиз ушул жигит экен. 30га чыга элек. Анын алдында Кеңеш деген жигитибиз турат, Лейлек районунан талапкерибиз. Жеке ишкерлик менен алып. Керим деген. Өткөндө шайлоодо Кеңеш деген барды эле Лейлектен, ошо Керим деген азамат. Андан кийинки турганыбыз биздин Ноокат районунан баратат. Азыркы депутат бир кырдуу, миң сырдуу, бир сырдуу, миң кырдуу Зияйдин Жамалдинов деген азаматыбыз. Андан кийинки биздин Ош шаарынан кетип бартат. Биздин Айтпаева Жылдыз деген карындашыбыз кетип бартат. Талапкер. Андан кийин атанын уулу Кыргызстан Коммунисттер партиясынын жетекчиси Исхак Абсаматович Масалиев. Элдик генерал деген атка конгон. Кече Кой Ташта болобу, 10-жылы Ошто болобу, же чек арада Баткенде Лейлекте болобу. Элдин кыпылына толуп, элдик генерал деген атка конуп, кече Кой Ташта эгер ушул жигит өзүнүн кызматын, өзүнүн өмүрүн тобокелге сайып, Алмаз Шаршеновичти Атамбаевди ошол жерден алып чыкпаса, окуя кайсы жагына кетет эле бир Аллах билет. Себеп бер жагынан 3000 куралчан, ар жагында көрдүңүздөр өзүнө дзот кылып алган куралчан балдар келишип калган жерде кирип, чыгарып койгон үчүн кызматтан кетирген, а бизде кызматтан кетиш үчүн элге кызмат кылыш керек. Кызматтан көтөрүлүш үчүн кожайынга кызмат кылыш керек. Элге кызмат кылып жүргөн генералыбыз Курсан Асанов. Андан кийин сиздер көбүрөөк таанышсаңыздар керек. Себеп Ош шаарында аялдар менен ишкерлик менен алек болуп жүргөн биздин Идан Кожоева деген эжекебиз. Бу киши өзү туулганда эле депутат болуп туулган. Мандаты жок депутат. Мандаты болбосо да депутаттар балык болуп отурганда бүт көйгөйдү көтөрүп жүргөн. Менин элге огуз албай калганда көөдөн кыйкырыгы деп китеп жазып берген. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, белгилүү инсан, коомдук ишмер деп ушул кишилерди айтыш керек. Рахман Разыков. Бул киши концерт койбой калды, себеп жогорку кеңеш мунун кесибин тартып алды. Алар курдулуу болуп кетишти. Бу киши да ишсиз калды. Эми алмашалы дейт. Эми мен ак үйгө кирейин, силер сыртка чыккыла деп атат. Сатира жогорку кеңешке кирип кетти дейт. Андан кийинки жигитибиз
белгилүү азамат. Обончу дейт, аткаруучу дейт, артист дейт, ырчы дейт. Андан дагы сырткары керемет ишкер экен, мыкты багбан экен. Мен өзүм көзүм менен көрүп келдим. Бир чарба ачкан экен, келип көрүп кетиңиз деди. Ар кандай кореец, ар кандай Кытай там бере турган бир эко күнөскана куруптур. Тамилдары менен бадырын өстүрөт экен. Ошол сырттан акча тартып келип, 60га жакын кишиге жумуш ордун түзүп, ошол багбанчылык кылып аткан биздин Ноокат районунан талапкер болуп бараткан Абидин Темиров. Биздин баягы укук тармагында иштеп аткан, көптөгөн жылдар бою адвокат болуп, коргоочу болуп иштеп аткан. Адвокаттын тилеги түз, жабыр тарткан коргойт. Ошолор корголуп чыкса, өзү жеңип чыккандай кубанып жүргөн Сейитбек Давлатов деген агабыз. Ош шаарынан талапкер. Бир базарком жок. Биздин арабызда банкир жок. Биздин арабызда соодагер жок. Жалаң ушул маңдай тери менен, акылы менен иш кылып келаткан азаматтар. Тажрыйбасы мол, фамилиясын жазала турган, Москва Россиянын борбору экенин билген, мамлекеттерди экиге бөлүп жибербеген, шаарларды экиге бөлбөгөн, атка туура минген, салтты туура түшүнгөн, эл аралык деген сөздү так айта алган, сабаттуу инсандар турат. Ак менен караны тааныган, мыйзамга карагандагы иманды бийик койгон, уруум деп кыйкырбаган, улутум деп кыйкырган, чөлкөнүм деп кыйкырбаган, өлкөм деп кыйкырган, менин мамлекетим деген азаматтар. Мекен сүйгөн, эл сүйгөн азаматтардан барат. Мына ушундай курам менен баратабыз. Кудай буйрса биз барсак, жогорку кеңештен эле өң эмес, бүтүндөй өлкөнүн өңү өзгөрөт деген үмүт менен баратабыз. Эми ысыкта дайым мен сиздер менен жолукканда өзүңөр көлөкө жакты карап, мени күнгө коюп коесуңар. Анан чыгып баратканда баарын келип айтасың, өзүңдү кара, өзүңдү кара. Ден соолук керек деп кыйкырасыңар. Кудай ушул күндөрдөн айырбасын. Дайым элге тийген күн бизге тийсин. Элге тийген апааттан Аллах өзү сактасын. Тапканыбызда Аллах берекесин берсин. Балдарыбыздын, небере чеберелерибиздин тойлорунан ашык кылсын. Соңунда эгерде бир эки ооз сөз болсо, соңунда айтармын. Азыр сөздү суроолорго аксакалдаштырып берелиби? Же вакытты аябай аз. Бизден 11 күнүбүздү уурдап койду. Башкалар республиканы кыдырып жарымдап калганда, андан кийин бизди кой берди. Биз акырында чыктык. Бирок алдыга жылдыруучу Аллах. Ким Аллах алдына кимди жылдырып койсо, аны эл биригип артта калтыра албайт. Аллах кимди артта калтырса, баардыгы биригип аны алдына жылдыра албайт. Бизди БШКсы дагы, бийлиги дагы артта калтырганды каалады. Бирок бардык нерсе Аллахтын амри менен болот. Иншалла биз биринчи келебиз. Акыры чыктык, биринчи барабыз Кудай кааласа. Бар болуңуздар. Рахмат. Азыр сөздү Искалап Саматович Масалиевке берели. Андан кийин сөздү Курсан Асановго беребиз. Курсан Асановду сот моомундай деп жиберди. Кече учуп келдик баштагы күнү чогуу Баткенге. Saat 11:10'da самолет uçuş gerek. Saat 10'da bu жигит сотталып турду. Учурбаганга аракет кылды. Бирок мен келип каттап, бул киши самолеттин учушуна жетип келди. Бул жигитке эртерээк сөз берип атканыбыздын себеби,
Bu kişi kayra uçup ketет, erteң sotu болот. Sotu бүтөрү менен кайра келет иншалла. Муну да тушайбыз деп атат. Анан соңунда Рахман акеге беребиз. Бул киши жергиликтүү да, өзүбүздүкү. Ушинтип айтасыңарбы? А биз Бишкектен келгенбиз. Бегана. Рахмат. Исхаб Саматович бериңиз. Береке. Мына көрдүңөрбү? Мадумаров сөйлөгөндө батарейкада отуруп калат экен да. Урматтуу шайлоочулар, урматтуу Оштун тургундары. Мен түшүнүгүм боюнча бул жерде көбүрөөк бүтүн Кыргызстан колдоочулар жыйналды. Ошондуктан азыр техника боюнча, техника менен бүткүл Кыргызстанга биз сүйлөп аткан, биз жолугушкан баары тең чыгып атат. Онлайн режимде. Ошондуктан бул жалпы кайрылуу катары кабыл алыш керек. Кыргызстан Коммунисттер партиясы бул шайлоого катыша албай калды. Анан биз чечим кабыл алдык. Бүгүн Кыргызстанда 300дөн ашык саясий партия болсо, чыныгы элдик партия бул бүтүн Кыргызстан деп таптык. Ошого байланыштуу Алахан Мадумаров мени чакырып Исхаке, мен сиздин атаңыз менен 10 жыл үзөңгүлөш болуп жанында жүргөнмүн. Пикирибиз бир, максатыбыз бир болуп, жүрүңүз чогуу барабыз дегенде мен макулдукту берип, партиябыз толук колдоо көрсөтүп, ушул жеңишке жеткенге аракеттерди жасайбыз. Мына Алахан айтып кетти, кээ бир бизди аябай мындай аты чыккан жигиттерибиз айтып атат, түштүктү бүтүн Кыргызстанга бербеймин деп. 30 жылда бардык мамлекеттик мүлктү приватташтырып, сатып алып, базарга айландырып, таштарды чагып, жерге айландырып сатып жүргөн жигиттерибиз бүгүнкү күндө мен элдин дошуну бербейм деген сөздөрдү айтып атат. Мен ойлоп атам, бул аябай чоң ката болуп атат. Бир гана байлык калды, адамдын добушу калды. Ушул добушуну бирөө силер үчүн буйрук бермек экен. Мен ишенемин. Көпчүлүк эл түшүнөт. Эл бирөөнүн менчиги эмес. Алахан абдан туура айтты. Башчылар келет кетет, эл калат. 1995-жылы Абсанат Масалич президенттик шайлоо койгондо, ошондо 30 жаштагы Алахан Мадумаров жанында жүрүп, бүгүнкү күнгө чейин өз позициясын өзгөртпөй түз жүрөт. Дагы эмне керек бизге? 120 депутаттын арасына мен де 4,5 депутат болуп туруп, бир топ мыйзамдарды сунуштадым. Шайлоо кодексин жеңилдетиш керек. Президенттин кызматтан кеткенден кийин кол тересин таптакырап ташташ керек. Ошол мыйзамдарды көпчүлүк депутаттар колдобой койду. Себеби аларга жогору жактан буйрук берилет. Буйрук менен дош берилет. Мына ооба деген сөз макул, мен баармын. Дош берем. Команда берсе дошумду берем. Бирок шайлоо болгондо, шайлоо келгенде, мына сиздердин алдыңыздарга күнүгө келип атат партиялар. Айткан сөздөрүн уксаң тим эле укмуш азаматтар, баатырлар. Кыйын экенсиңер. Эмне үчүн депутат болгондо дошуңарды каршы бербейсиңер? Ошол суроону беришиңер керек. Айлаган шайлоочулар, 4-5 жыл отуруп туруп, бир да былк кетпеген алдыңарга өзүңөрдүн кулуңар келип атат. Бир сөз айтпаган адамдар келет. Анан биз кейип айтабыз да, бул депутат корпус жооптеж болбой калды. Кыйшыга турат. Биз кыйшыга турушпайбыз да. Алахан туура айтып атат. Өзүбүздүкү деген принципмен кетсек ошондой болот. Кандай болсо да, кыйшык болсо да, тили жок болсо да өзүбүздүкү деп шайлайбыз да. Азыр партиялык система менен шайлоонун табигаты ушундай жаман нерсеси бар да. Но сүрөттөрдөгү жакшынакай сулуу кыздарыбызды, сакал алган жигиттерибизди, каштарын бойгон жигиттерибизди, чачтарын бойгон жигиттерибиздин сүрөтүн карап туруп дош берип атабыз. Кечинде үйгө келип туруп, өзүбүздүн балабыз келип туруп, мына ата биздин үй бүлөдө 5 киши бар экен, 2000ден берип атат, общий 10 000 дайышыга беребиз дегенде макул берген жыйынтыгы ошондой болот да.
доосунду саткандан кийин шайлоочу 5 жылга ушул депутаттан талап кылганда укугу да жок. Саттым болду. Ошондуктан мен да айтып барам. Эми ал нерсени токтотуш өтө кыйын. Алба 1000 жолу алба десең деле анча кыйналган учур деле болот да. Бул депутатты 5 жылга шайлагандан көрө мен азыр 10 000 сом алып алып, жок дегенде бир кой алып алып, ага да бир 5-10 тоок алып алып, тиричилик болот, турмуш жакшы болуп калды депчи. Мен бир мисалды келтирем. 2005-жылы Кадамжай округу боюнча мен шайлоого аттанганда, мен бир атандашым бир участкада 2 кишини агитатор кылып алып турган. Аларга бере турганды берип, иче турганды ичирип, жей турганды жедирип, жыйынтыгында дош бергенде 0 чыкты алып талап берген. Демек жанагы 2 талап агитаторлор да дош бербей коюптур да. Турмушта болот экен да. Кабинкага киргенде, дош бергенде ар бир адам өзү бере берет да. Аны ким текшерет? Туура, жаштар сотка тартып бирдеме кылат. Аны токтотуш керек. Байкоочулар токтотуш керек. Ошондо мен сиздерди алдагыла деп чакырбайм. Бирок жанагындай турмушта болот экен. Мен ишенемин. Кыргызстан Коммунисттер партиясы мына толугу менен колдоо көрсөтүп атат бүтүн Кыргызстанга. Биз азыраак болсок деле колубуздан келген жардам беребиз жер-жерде коммунисттер. Бүтүн Кыргызстан акыркы 10 жылдын ичинде чыныгы элдик партия болгондуктан мына бүгүн мүмкүнчүлүк элге берилип атат. Эгер чыныгы элдик бийлик орнолсун десе, анда бүтүн Кыргызстанды шайлаш керек. Жок, биз мындан ары сата беребиз десек, анда башкаларды шайлаш керек. Туура айтып атат Адакан. Бизде мүмкүнчүлүк жок плакат жабышкан турганга. Сиздерге концерт коюп башка бирдеме кылганга мүмкүнчүлүк жок. Биздин кандидаттарыбыз бир тыйын айлык бербейт эч кимге. Бере албайт. Бирок эмнегедир жерлерде өз ыктыяры менен эл штабтарды ачып атат. Демек эл ишенет бүтүн Кыргызстан партияга. Бийлик тарабынан каршылык болуп атат. Биздин телефондорду тыңшоо угуп атат. Biz жүргөн баскан жерибизде аңдып атат. Демейли ага көнгөнбүз. Акаев бийликке келгенден баштап ушул уланып атат. Мына барып 30 жылдан бери ушул акыбалда жашап атат. Микроскопто каралып атат. Турмушу жүргөнү, басканы, ким менен жолукту, ким менен сүйлөштү, кандай сүйлөштү, баары чыгып атат. Бул акпакчылык деп ойлоп атам. Бүгүн бийлик элге кайтып келиш керек. Bir gana жолу бар. 4 октябрда номер 8-ci саясий партия бүтүн Кыргызстанга дош берсеңиздер, анда турмуш өзгөрүлөт. Рахмат. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Курсан дүкан мындай улуу киши турса мен сүйлөшүм болбойт экен. Сиз сүйлөй бериңиз деп мага кезек берди. Мен азыр эле тамашалап айтып аттым эле, бул жерде бул менин рабочий местам депчи сахна. Мен ушул жерде 45 жылдан бери сүйлөп атам. 45 жыл болуп сахнага чыкканыма, саясатты айтканыма. Мен сырттан айтсам укпай коюшту да. Ошон үчүн парламентке барып айтайын деп атам. Боло береби? Мен Кудай буйруса 83 демейм баргандан кийинчи. Мен айтканды билем, колумдагы кагазды окуй алам. Мен бир нерсени айтайын. Силерге айтпадым эле, азыр айтайын ушул жерде. Мына Россияда барып, жолугушууларды өткөзүп, Адакан экөөбүз Казакстанга келип, Павлодардан поездге отуруп алып, самолет учпай калып, Астана шаарына келатабыз. 5-6 сааттык жол экен, бир топ жерге келгенден кийин Адакан айтып калды, ака, бир стакан кофе ичпейлиби деди. İçeylik desem pulunuz barı değil. Var dedim. Nanca bir tengeni alıp çıkıp korsetsem, bulakçanı kayaktan alıp aldınız deyip. Öyle ben kitap sattım dedim, ben kitaplarım elde alıp alan çantalarımı salmıyorum. Sende yok mu desem, bende çok öyle değil. Vizyongu kuğuş adamımda karkıranı sat vergende pul kana dedim ya sonra. Buraya? Karkıranı satkan olsan birer milyardka satkandırsın, uşa puldu kaka koydum burada. Kızık bizde bizce. Uşa tapkan ile karkıra da öyle kıykırıp yatıp kalat da başka hiç bela yok. Emi Kudayt'la karaş gerek.
Кара сууну Кыргызстанга белгилүү кылган экелек кишелек. Азыр үчөө болуп калдык. Бирөө Райым менен, бирөө Рахман менен эле да. Азыр генерал Курсан Асанов кошулуп калды. Кызыктуу мамлекетте жашап атабыз. Кимдин ур экенин билебиз, бандиттер ким экенин билебиз, атына чейин билебиз. Анын группасында канча бандит бар экенин билебиз. Бирок эч беле кылбайбыз да. Ушунан бул. Мына элдин ойгонуп калганы азыр бүгүн эле болуп калган жок. 10 жылдан бери Мадымаров какшап сүйлөп атып ушул жерге алып келди силерди. Мен макул эмесмин деген кыймылды уюштуруп 250 000 колду чогултуп балдарыңа Россияда. Кыймыл эми азыр элге жетти. Кудай буйруса ошентип отуруп мына жеңишке жакындап атабыз азыр. Bir yerden 5.000 so'mga doğuş satıdat kebir neler. Baldarına Rusya'dan 100.000 so'mga bilet alıp uçup geliyotat. Bir doğuşum berip keteyim dep. Ulanlar oygon Kırgız da otat. Kırgız oygo ele. Jüreklerdi oygotkula, jürek uktap kalgan. Köyden uktap otat. Bugün biz oygon bosok. Bugün biz erten keçmesek, erten keç bolup kalat. Men toğga çıkıp bunu papan tigi ayıldarga varıp bir de ben aytayım mı şaharlıklar Kapaoğlu'la. Şahardın eline karaganda toğda yaşagan el sayasatın taza nugu kayakta eken, jakçı bilet eken. Bugün uşu jerge dağı joluguşuga Kara Sögöt'ten aksakalдар en birinci gelip oturat. Şaharlıklar arkada geldiңерсиңер. El özünün takdiri menен özü күрөшсүн деп Адахан айтты го. Келгиле күрөшөйлүк. Азыр элди экиге бөлүп коюшкан. Бирөө биздикилер, алар бийлик жактагылар. Анан аларга туура эмес каршы сөз айткан биздик эместер. Туура? Аны баарыңар билесиңер азырчы. Мына ушул жерге дагы биздики дегендер ичканадан чыгарбай кармап отурат. Кээ бир айылдарды айыл менен залог алып коюптур азыр. Айылдықтар өздері айтады, біз залогтауыз ичаққа чыга албайбыз ака деп. Неге? Напыстардың тыйған емес. Тыйынды алып алып, күнөкөр ол отурушат азыр. Адам кантип залогто болот азыр. Biz ушул жерге барып, айылга барып, силердин укукту коргойлук, акыйкаттык адилеттик издейли деп барсак, силер акча алып алып, наемник болуп, кайра биз менен күрөшүп атасыңар кээ бирлери. Силер биз менен күрөшкөн жоксуңар. Sizler baldardın, nevrelerden geleceği takdiri menen güreşip otasыңар. Uşunu düşüngenge göv akıldın gereği çok aylanay. Hazır kılmaz. Kelingizler. Akırkı jolu. Muna o jıyıntık öte çoğun çeçücü jıyıntık. Je biz özgürüz, je oşo oyuncak kalabız. Muna yerge gelip oturganlar köpçülüğü bütün Kırgızstan'da koldogonlar gelip oturasızlar. Sizler muna ügüttöge muhtaç emessizler. Sizler elge жеткизип баргыла. Силердин милдетиңер айылдарга жерге барганда мына ушундай сөздөрдү айтып баруу. Мен YouTube каналынан кайрылуулар жасап атканда 100 000 деген адамдар көрүп, комментариялар жазып атышат. Демек ошончо адам ойгонуп турат бүгүн. Келгиле. Мына жерде отурганга кичине убакыт жогураак. Болбосо сиздер менен биз 4 саат, 5 саат сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Адахан экөөбүз Москвага барганда 4 сааттык жолугушууларды өтөбүз. 2 саатын Адахан сүйлөйт, мен 2 саат концерт коём дегендейчи. Азыр айтып атышат го, парламентке концерт, мен ошол жерде концерт коём айтып коёюн. Себеби ошол жерде отургандардын көпчүлүгү концерт кое тургандар отурат. Мен билем. Эртең Кудай колдоп, ийгиликке биз силер менен бирге жетебиз. Алга бүтүн Кыргызстан. Assalamu alaikum. Kurdulu Oş şaharının turgundары. Hurmatlı atalar, apalar, dostlar, ağalar, eceler. Bugünkü günü gece yakında gelip talapkerler gelip ayttı. Oşluklar korktuğular dedi. Oş şaharına 3000 yıl oldu. Oş şaharında bugün kim yaşaganını bilbeyt eken.
жараткан колдоп бир гана курсан сен катык сүйлөбө деп кээ бирлер айтат, суранат, туугандарың, досторуң дейт. Бүгүнкү күнү жашоо кандай болуп атат? Элге эмне керек? Элге үмүт керек. Жаркын келечек, жаркын жашоо, завод, фабриканын кереги жок. Элге бүгүн тынчтык, туруктуулук кандай болгон болсо, ошону улантуу керек. Элге бүгүн адилеттүүлүк, анан чындык керек. Жакында боло турган 4-октябрда шайлоо, бул бүтүн Кыргызстан партиясынын тагдыры чечиле турган эмес, жалпы кыргызстандыктардын, кыргыз жергесинде жашаган бардык улуттардын келечеги чечилет. Ошондуктан, урматтуу оштук туугандарым, мен 30 жыл иштесем ички иштер органдарында. Сиздер менен бирге жаштайымдан катардагы жоокер катарында генералга чейин жеткеним, биринчи жараткандын, анан сиздердин салган салымыңыздар өтө чоң. Ошондой эле менин кесиптештеримдин дагы тынчтык, туруктуулук, ден соолуктун канчалык керектигини силерчелик бир да эл билбейт. Жанда эмеспи? Биз болгону 10 жыл өтүп, ушул тынчтык, туруктуулуктун баасын билбесек, биз 10 жыл болбой туруп, адилеттүүлүк, чындык эмне экенин билбесек, анда жашоонун маңызы эмнеде? Биз мына ушул жерде турган жаш кыздардын эртеңки келечегин ойлосок, эртеңки күнү кандай жашоо десек, Кыргыз мамлекети, мен ачык айтайын, бүгүн мен моундай кандай турсам, жарга келип такалды. Пандемия учурунда 1500 адам каза болду. Кантип дум чыгып, эч жардам ала албай каза болду. Окуясында болгон болсо 500ге жетпеген. Билесизби, 1,5 миллион деген. Канчалардын жалгыз кызы, жалгыз баласы окумуштуу болобу, аалым болобу? Эмне болду? Кана жоопкерчилик? Ким? Космоспу бүгүнкү мурунку министр? Же коменданттарыбы? Же өкмөт башчыбы? Кайда жоопкерчилик? Кайда чындык? Биз качанга чейин отурабыз үн чыкпастан? Бүтүн Кыргызстан партиясы күч менен отурган эмес. Радикал оппозиция, радикал эмес. Оппозиция чыныгы. Элдин үнүнү бийликке жеткизе турган, айткан сөзүнү дайыма тура турган, бир дагы артка чегинбеген, чындык үчүн элдин үнүнү айтып аткарта турган партия. Бул чыныгы элдик партия. Ошол партияны Адахам Кимсанбаев башта отурат. Ошон үчүн мен дагы ушул партияга кошулдум. Элдик партия менен бирге болом деп. Бүгүнкү күнү ак менен каранын, адал менен арамдын, бир ар намыс менен байлыктын күрөшү болуп атат. Эгерде ушул жерде турган, ал жакта турган билеги күчтүүлөргө мен айтарым. Билегин күчтүү болсо, бардык жерге чакыр, биз даярмыз, мен даярмын. Акылың сен каерден чыккансың? Бүгүнкү тыйынга, арам акчага азгырылба. Урматтуу деп айтпайм. Спортсмен сөрөйлөр. Ошентип айтам. Билегин күчтүү болсо рингке чыгып урушкун. Эч качан коркутуу болбош керек. Мен айтайын дагы бир. Мен комендант болуп 2010-жылы келгенде, ушул жерде биринчи келип түшкөндө, шаһидтөбөгө барганда бир бала келип суранды. Атын айтпай коеюн. Ошол жака кирип сүйлөшүш керек болот. Бул 2010-жыл 12-июнда. Мен бардым ошол жерге. Бирөө суроо берип атат. Курсанбек дейт. Ким дейт ушул гарантия болуп атат? Мен бир нерсе болуп калсам, не болот үйүңө дейт. Мен ошол жерде айтканмын. Досум, мен өзүмө дагы гарантия жок. Üstümde dağı eşteke kiygen jokmun. Bir kara futbolkam turат. Bir gana jaratkan Allah Taala garanti berет dedim. Kayaktan ok gelip emne olat anı men bilmem. Bırak bir nerseni bilem dedim. Hazır Kırgız menen Özbek'tin demesini toktatmasak, biz başımızda sayvasak, sen dağı sayvasan Özbek ulutundan.
anda жашаганыбыз bir тиын. Эгерде биз ушул жерде жок болсок, аркабыздан жакшы сөз калат. Ушул өзү гарантия деп айтканмын. Ошол убактагы атам, ошол менин досум деп кое берейин. 95ке чыккан апасы мага батасын берген ыйлап туруп. Кана эми угуп турса керек. Эй досторум, силер ошол убакта октон корккон эмессиңер. Бүгүн эмнеден коркуп атасыңар? Актаданбы? Же написиңденби? Мен айтып коеюн. Жараткан өзү колдоп. Миң кала шүгүр элиме. Сиздерге да жалпы кыргыз элине, Кыргызстанда жашаган кыргызстандыктарга биз бир нерсени билишибиз керек. Биз дайым алдыга умтулушубуз керек. Мен билем, мамлекет башчыбыз жакшы адам, ыймандуу адам. Убакыт келет. 3 жылдан кийинби, 4 жыл, 5 жылдан кийинби ким ага сый көргөзөт? Ушул жерде турган бардыгы сый көргөзөт. Биз кандай экенин биз билебиз, адамгерчилик кандай экенин. Жанында жүргөн кошоматчылар башка партияга өттүрүп, башка байрак, башка кийим, башка кепка менен келип бакылдап сүйлөйт ушул жерде. Биз бүтүн кыргызстандар андай эмесмин. Мен өзүмдүн атымдан айтайын. Асанов Курсан айткан сөзүндө дайыма турган. Биз жакшы сүйлөп, кооз сүйлөп, бири-бирибизди алдаганыбыз менен жаратканды эч качан алдай албайбыз. Ошондуктан биздин лидерибиз да айтып кетти. 4 октябрь күнү барганыбызда арам акчага аз кырылбай, жүрөгүбүз менен, бир арнамыш менен добуш берип туруп, мен сиздерден суранып кетем. Урматтуу Ордолу Ош турган тургундары, урматтуу кыргызстандыктар, биз сиздердин добушуңуздарга муктажбыз. Бизден эмне болот? Биз жараткан колдоп биринчи орунга чыккан болсок, мен айтып коеюн, көп орунду ээлеген болсок, биринчи жемкорлорго, ууруларга, ошону менен катар көмүскө экономиканы ачыкка чыгарып, кем байлыктарды кыргыз эл үчүн иштетип, коңшу мамлекеттерден бир тиын карыз албастан жаркын келечекти биз түзүп берүүбүзгө мен сөз беремин. Абдахан Кимсанбаевдин башчылыгында. Кандай болбосун, ууру кескин болобу, коррупционер болобу, контрабандист болобу, мен ачык айтам. Көпчүлүк добуш менен келген болсо, жараткан колдоп, бир айдын ичинде өзгөрүү болот. Сөзсүз түрдө. Дайыма бар болуңуздар, аман болуңуздар. Суроолор аябай көбөйүп кетти. Мына жерде Абидин Темировдун сүйлөр сөзү бар, Сейит экенин сөзү бар, баардык талапкерлердин сөзү бар. Мен сурандым булардан. Мүмкүн болсо, биз суроолорду жоопсуз калтырбай суроолорго жооп берели дагы, андан кийин сиздерден бата алалы. Кандай дейсиздер? Туурабы? Эко сөзбү? Эч качан кыргыз bir 5 minut деп айтпайт да 1 минут деп көрсөтөт. 2 минут. Абдахан Кимсанбаевич, биз YouTube'дан жакында эле СНГ мамлекетинин коопсуздугу боюнча жыйында сизди чакырылып, жана сүйлөгөнүңүздү көрдүк. Ал жердеги сүйлөгөн сөзүңүз бизде эле эмес, ошол жердеги катышуучулар дагы абдан таң калганы бизге маалым дейт. Мамлекеттин коопсуздугу боюнча кандай пландарыңыз? Самат Ош мамлекеттик университети дейт. Самат, балам, студент болсоң балам дейин, агай болсоң досум дейин. Менден жакшы билесиңер го телефонду. Басып туруп эле АКМ пресс дегенди бассаңар, 200 сааттык сүйлөгөн сөзүм бар. Ошол жерден угуп алса, мына жерде аябай көп коопсуздук деген бул маселе, азык-түлүк коопсуздугу бар, экология коопсуздугу бар, чегара коопсуздугу бар. Религия, дин коопсуздугу, көп коопсуздук маселе. Ата-эне коопсуздугу бар. Маалымат коопсуздугу бар. Ошондуктан Самат, мен кечирим сурайм. Сураныч, ошол жердеги сөздү эле карап коюп, ошол Астанадагы сүйлөгөн сөзүндө. Толгон Токой. Мени кайра кыйнабагыла, Сураныч.
үнüm аябай кыйналып турам тамагым. Туылған жердің топырағы алтын деп ата бабалар бекер айтпаса керек. А бізде тоо таштарыбыз да алтын екен. Эми ошону алабыз деп жулунган чет элдик фирмалар тоо таш тагыраак айтсам Чаткалда курулуп жаткан уулуу калдык сактоочу Кажы Сай, Майлуу Суу, Ак Түз коркунучтуу жерлер. Мунун баарына ким жооптуу? Баарыңыз өзүңүз суроону бериптирсиз дагы жообун акырына жазып коюптурсуз. Качан ушул көйгөй боюнча кандай программа дейт да? Айлан айындарым кандай деп жооп беришимди мага эч арга калтырбай атасыңар да. Кайра какшап айтып келатам. Мына ушул сулуу партиялардын кемиси барды Чаткалга. Сулуу партиялардын кемиси барды Солтон Сарыга. Сулуу партиялардын кемиси барды Шамбисайга. Бүтүн Кыргызстандан башка бирөө да басып барган жок. Ошол жердеги сүйлөгөн сөздөрүмдү уккулачы. Ошондо баарын тегиз айтып берип атам. 30 жылдан бери сүйлөп келатам. Эки жерде 2-4 болот деп 30 жылдан бери ишендире албай койдум сизди. Андан көрө 4 сом чөнтөккө салып койсом, мени туура түшүнөт элеңер ошондо. Биз келечекти жеп атабыз, келечекти жоготуп атабыз. Жерибизди талкалап атабыз. Ата бабаларыбыздын сөөгү жаткан тоо таштарды аттырып атабыз, ичиндеги алтынын алабыз деп. Бул не болгон эл? Бул кандай мамлекет? Ошолордун баары келип, кийимин өзгөртүп, ичи ошол бойдон бирөөлөр жазып коюптур. Биз өзгөрөбүз дейт. Сен өзгөр айланай, элге тийбе. Бирөөлөр жазып коюптур. Биз жаңыландык дейт. Сен жаңыланган жоксуң. Сен көйнөктү гана алмаштырдың. Сенин баданың ошол бойдон. Senin deneң ошол бойдон. Senin жаратылышың ошол бойдон. Sen өзгөрбөйсүң, бир Аллах өзгөртпөсө сени эч ким өзгөртө албайт. Биз даярбыз дейт. Эмнеге даяр? Билебиз эмнеге даяр экенин. Алганга даяр. Басканга даяр. Кызматка даяр. Ушуну эми канча жолу айтышым керек? Канча жыл дагы айтышым керек? Мына Исхак Разаковду кызматтан алганда менден 4 жаш кичүү болгон экен. Абсамат Масалиевичти кызматтан алганда Исхак Абсаматовичтен, бүгүнкү Исхак Абсаматовичтен 2 жаш кичүү болгон экен. Биз эми баралына келгенде эле тынчтык келаткан эл экенбиз. Эми акыл толгондо, эми күчкө толгондо алып жоготуп келген эл экенбиз. Не дейсиздер? Насирдин Исановичти кырсыкка кабылганда 47 жашта болгон экен. Биз не болгон элбиз өзү? Жоготот экенбиз, жоготкондон кийин ташты көтөрүп барып ыйлай берет экенбиз. А ошол киши тирүү турса, колуңдагы таш менен ура берет экенбиз. Согот экенбиз, өтүп кетсе кылымда бир келчү инсан эле деп ыйлай берет экенбиз. Көрбөйсүңбү? Укпайбызбы? Келиңиздер акылга келели ошентип. Суроолорду кыска жооп берем эми. Аябай узун суроолор бар экен. Көрдүңүздөр, бирөөңүздөрдүкүн караган жокмун сурооңуздарды. Келди жооп беребиз. Сиз кыргыз мигранттарынын арыз муңун уккан жана алар менен тыгыз байланышта болуп келген инсан билемин дейт. Ар дайым аларды колдоп келе жатасыз. Жалгыз саясатчы катары тааныйбыз. Менин дагы атам, апам, акем, эжем мигранттар. Эң көйгөйлүү маселе. Маселелердин бири болгон мигранттар боюнча кандай ой максаттар бар? Акбермет Зергерден дейт. Баарын көрөт экенсиз, ошол жерде сүйлөп атпайм, Акбермет. Мен ошолордун кайтышын тилеп атпаймбы? Атасы баласын жыттабай, энеси кызын жыттабай, бири-биринин тарбиясын албай, сыртта жүрүп мээри катып баратат деп айтып атпаймбы? Ошолорду кайтарып келели деп атабыз.
Анан мигрант деп сөз айтпаңыз. Убактылуу сыртта жүрөт деп айтыңыз. Менин кулагыма жаман угулат ушу мигрант деген. Негр дегенде эле угулат. Кудай буйрса, ошол сыртта жүргөндөр жыйналыш өткөрүп, мени чакыртып бардым, суранышты, биздин арабыздан депутат чыгарып бере аласызбы деп. Бергиле депутат болот дедик. Мына Орузайым Норматова деген кызыбыз 25 жашта. Таанысыңарбы? Теледен, ютубтан байым чыгып, ошол сыртта жүргөндөрдүн көз жашын какшап айтат. Бизде ошол кыз 8-чи болуп баратат. Мага 8 тыйын бердиби? Ким кошто аларга катарына? Катарына кошкондорду жалаң акчалар менен кошот. Бир киши чыгып айтпадыбы, булар 200 миң сурап атат деп. Мага ушул Исхак Абсаматович ушул 200 сом береби мага? Рахман Разыков берди мага 5 сом. Павлодардан келетканда кофе алып берди. Чөнтөгүндө акча көп экен. Мен айттым, акчаңыз бар экен, мен ачкамын го, бир түзүлөк нерсе жебелиби десем, 2 пирожки кошуп койду. Биз бирөөнүн бир тыйынга зар эмеспиз. Мага рызкыны Аллах берет. Пендеңер бүт топтолуп келип менин курсагымды тойгозо албайсыңар, эгер Аллах менин көйдөнүмдү тойгозбосо. Мен акчага зар эмесмин. Менин бир тууган акем бар, Абдулазиз Ажы деген. Мен ошо кишиге көп айтам. Аллахка чексиз ыраазы болгон жерим билесизби кайсы дейм? Кайсы дейт? Мага мыкты машинага, мыкты үйгө, мыкты атка куштар кылып койбогон үчүн дейм. Мага бир тыйын. Алмаздан, янтардан, берметтен куруп койсо дагы үйү мага бир тыйын. Андан көрө 2 рекат намаз окуйм, Аллах мага акыретте бир үй тургузат. Иншалла. Мен мына дүйнөнүн рахатынан эч кызыкпайм. Эч бир пайдасы жок. Кече Кызылкаяда сүйлөп атып айттым. Мына ол көйнөк менен келип 5 жыл башта чогулушта болдук эле. Адамдар азыр эме болуп калды? Кийим. Жириновский айтты го. Аялым дейт. Үйлөнгөндө айтты эле. Сапаги шубы. Азыр деле айта берет дейт. 100 өтүгү бар, 20 шубасы бар, азыр деле сапаги шубы дей берет дейт. Жириновский айтты, көрдүңөрбү? Ошол сыяктуу кече мына миллиардербиз деген, миллионербиз деген азаматтар кетти, 6 метр сурп менен кетти. Бутунда кийип турган байпагын да чечип салды. Не менен кетти? Минип жүргөн катар джиптери калды дагы 4 тактанын үстүндө барды. Керемет 3 кабат салып койгон үй да калды, 2 метр жерге түштү. Бриллианттан илип койгон асма шамдары бар, кап-кара көргө кирди. Не айырмасы бар? Биз тойгой атабыз эмне үчүн? Ачка болгон үчүн, көйдөн ачка. Биз ошо көйдөндү тойгузабыз, ошон үчүн биздин катарыбызда маданияттын өкүлдөрү кетип баратат. Мен дагы силерге жакшы көрүнсөм, базар комдорду жыйнап алмакмын. Келип чай беришет. Рахман Разыковго окшогон, Абидин Темировго окшогон, Темирлан Сыманбековго окшогон маданият кызматкерлерин алып баратабыз. БШК мыйзамсыз бүтүн Кыргызстан партиясын шайлоодон четкеткенде элдик оппозициядан деген атамекен, мекенчил, бир бол партиялары үн катпаганы кандай дейт. Ушул суроолорду бербегиле мага. Берсеңер ал өздөрү ушундай иш кылат дагы айтат да, жаздырып берип атат деп. Арам ойдон болот калат экен. Мондай суроону бербегиле. Өзүңүз билет экенсиз жообуну. Сиз дагы түшүндүрүңүз ушу. Эмне үчүн чыгалган жок? Себеп маслихатташып алып чыгыш керек. Башар бир сөз туура эмес болуп кетпесин деп коркот. Чыныгы элдик деген азаматтар бизге айттырбай дедирбей тууларын көтөрүп келишти ошол жерге. Буларды чакырыш керек экен. Жок. Өзүңүз жыйынтыкты чыгарып коюпсуз. Парламентке көпчүлүк добуш менен келишиңизге мен ишенем. Суроо, люстрация закону иштеп чыгасызбы дейт. Майсал. Люстрация дегенди кандай түшүнөбүз биз?
Атасы начар чыкса баласынын кубу бир деп түшүнөбүз. Андай болбойт. Люстрация бизде Европада иштегенде иштебейт. Бизде люстрация ушундай иштеш керек. Ыйманы барбы же жокпу болду. Ыймандуу инсан болсо, ал керек болсо Атамбаев, Бакиев, Акаев менен иштеген болсун. Ыймандуу инсан болсо, биз катарыбызга кошобуз. Ыймансыз болсо, менин жанымда туруп 30 күн отумду жагып, чайымды берип турса дагы мага бир тамчы суусунун кереги жок анын. Мага андай достун кажети жок. Көрдүк биз андай досторду. Люстрация бизде ошол. Уятың барбы? Ыйманың барбы? Калк каргышынан коркосунбу? Келе бер. Кандай дейсиздер? Анан люстрация деп түшүнбөгөн сөздөрдү кошуп, башта баланчы менен иштеген экен, ал бул эгер колу таза болсо, бардык ага десе Усубалиев менен иштеген болсун, Масалиев менен иштеген болсун, азыркы Жээнбеков менен иштеп аткан болсун. Мына караңыздар. Атамбаев менен 6 жыл күрөштүм мен. Дал ушул жерде, мына жерде жигин өткөрүп атып айтканбыз. Атамбаев ел шайлаган жок, Корейдин кара жашыгы шайлады деп. Жападан жалгыз саясатчы Мадумаров Атамбаевди тааныбайм деп өттүм мен 6 жыл. А кишини адилетсиз тордун аркасына салып койгондо Атамбаевди көкүрөк менен коргоп аткан мен болуп атам. Мына турмуштун, тагдырдын тамашасы. Кече Атамбаевдин туфлисин артып жүргөндөр тепкилегенде мен ошолорго тепкилетпей атам. Ушул биздин атабыз, ушул биздин чоң атабыз деп жалынып аткандарга тиеп атат бүгүн. Мен коргоп атам. Жээнбековду дагы бүгүн айга күнгө теңеп, бата берип, аркасынан майда жүгүрүп жүргөндөр эртең тебет. Мен коргошум мүмкүн ошону. Тилекке каршы жетекчилер дайым түштөн кийин түшүнөт. Кеткен президенттери дагы, кете тургандары дагы түшүнбөй атат ушуну. Кеткендер түшүндү. Мадумаров туура айткан экен деп саламдарын айттырат. Кеч болуп калды. Аттың кеч. Бүгүнкүсүнө дагы кулагына кумуш сырга. Мына ушул чөжөлүү тооктой болуп канатына калкалап аткан балдар эртең тебет. Ушундай тебет. Ошондо бүтүн Кыргызстан гана чыгышы мүмкүн, адилеттүү болгула деп. Бул күндөр да келет иншалла. Бул да айтат, кеч түшүндүм деп. Россиядагы мекендештерибиз добушу жөнүндө айтсаңыз дейт. Аларды мүмкүн болушунча катыштырбай койгонго аракет кылып атат. Бирок YouTube'дан, баягы Facebook дегенден улам кайрылып атат. Бир мигранттан бир добуш деп. Ата айланайын деп атат. Баягылардын акчасын алып, акчасы менен алган нанымды баламдын оозуна салба деп аксакалдарга кайрылып атат. Арам тамак алып келип, небереңдин оозуна салба деп эжелер, энелерге кайрылып атат. Болбой оозуна тыгып атасыңар. Мына мейиздей болгон арам нерсе кирсе ичке 40 күнгө чейин намазы дагы, дуасы дагы кабыл эмес деп атат. А биз жүгүрүп барып алып атабыз ошолордун акчасыны. Насиясына 1000 сом, каганыны 4-үндө. Уят эмес билейм. Жана айтты, бул жердегилерге айтыштын кажети жок. Мына улам телефондон көрсөтүп аткандарга айтып атам мен. Бүгүнкү ушул чогулушубузду Россиядагы кыргыздар дагы, Америкадагы кыргыздар да көрүп атат азыр. Түз эфирден көрүп атат. Кыргызстандын бардык булуңгурчу көрүп атат, 7 область. Мен ошолорго кайрылып атам. Абайлайлы, сак бололу. Элдик лидер наамын алган Алахан Кимсанбаевич, сизди эл аралык деңгээли жогору өтө адилеттүү, авторитеттүү саясатчы экенин билебиз. Сизди түрк элинин атасы деп таанылган Нурсултан Абишевичке абдан сыйларын билебиз. Ошондой эле КМШда өз ордуңуз бар. Эгерде бул партия өтсө эл аралык саясатта кандай план менен баратасыз дейт. Адилет деген жигит жазып Ош шаарынан дейт. Менин бир гана планым бар. Керкейгенге керкейем, көктөн түшкөн пир эмес. Ийилгенге ийилем, баалап берген кул эмес. Ким болсо ошол болсун. Саламы түз болсо, алигим түз болот.
саламы кыйшык болсо өзүнө жараша кыйшайып коюшубуз мүмкүн. Биз ким көкүрөк керсе көкүрөк кере алабыз. Ким бизге ийилсе башыбыз жерге тийгенче ийиле алабыз. Ушундай тышкы саясатты ушундай жүргүзөбүз. Жакшы ниет менен келсе, Нух алейхиссаламдын жакшы дуасы бар. Жакшы ниет менен келгендердин учугун узарт дейт. Жаман ниет менен келгендердин тукумун узартпа деп Аллахка кайрылган Нух алейхиссалам. Менин батам дагы ошондой. Биз бүтүн кыргызстанчылар үчүн план Б кандай? План Б деген кандай ал? Кудай сактасын деп кашанын ичине жазып коюптур дагы. Кандай ситуация болбосун бирге болушубуз керек, күрөш эч качан токтобошубуз керек. Мен ФБга жазган Facebook Чыңгызхандын армиясындай 100 миң болуп тыгыз байланышта болушту каалайм дейт. Аял киши жазыптыр, Жаңыл мырза экен да. Атыңызды айтпай эле коеюн, фамилияңызды, телефонуңуздан бери жазып турсуз. Мен ушуну Сейит мырзага берип коеюн, же Идан эжекебизге берип коеюн. Байланышсын, экөөңүздөр бирсиздер. Bir кумурска Ибрагим алейхиссаламды Намруд деген падыша отко ыргытып атканда оозуна суу алып жүрүп каптыр. Кумурска. Калгандарын баары күлүптүр. Сенин оозуңа ушул суу менен от өчүп калат деп ойлойсуңбу деп. Десе кумурска жооп берет. Угуп туруңуздар. Мен отты өчүрө албайм билем дейт. Бирок жаратканымдын алдына барганда менин досумду Ибрагим Халилилла деген бул Ибрагим досум деген өрттөп атканда сен эмне кылдың десе уялып башымды жерге салып тургум келбейт дептир. Мен суу алып жүгүрдүм, отто өчүргөнгө аракет кылдым, күчүм жетпеди деп жүзүм жарык болуш үчүн суу ташып атам деген экен. Мына ол эжекебиз дагы жалгыз болсо да кандай жагдай болбосун мен даярмын деп отурган мына ошол кумурсканын аракетиндей. Аллах разы болсун эжеке сизге. Карындашым болсоңуз карындашым. Мына ушундайлардан куралат өлкө. Өлкөнү ушундай инсандар өзгөртөт. Өлкөнүн ээси ушундай инсандар болот. Менин жерим, менин элим, менин мамлекетим, менин тагдырым, менин курсагымды Аллах тойгузат, мен өз тагдырым үчүн күрөшөм деген азаматтар бар болсо, Кыргызстан Кудай кааласа өсөт. Бир да президент аны өнүктүрө албайт эгер эл каалабаса. Кудай колдоп партиябыздар өтүп кетсе, бизге окшогон бейбечара бекер чындыкты, тартипти ачык келе алып келе аласызбы? Чорный бай манаптарды тартипке сала аласызбы дейт. Эмне үчүн бүтүн Кыргызстан менен күрөшүп атат? Миллиондогон, миллиарддаган акчаларды эмне үчүн салып атат? Ушулар титиреген үчүн. Ушул бүтүн Кыргызстан келсе, биздин күнүбүз деп булар билет. Ошон үчүн көчөгө бүт баарыңардын үйүңөргө кирип чыгып аткан ошол. Силерди сүйгөндөн оокат берип аткан жок. Силерди жакшы көргөндөн чай берип аткан жок. Силерди жакшы көргөндөн асфальт басып аткан жок. Силерди жакшы көргөндөн дарыңарды алып берип аткан жок. Бизден корккон үчүн ушуну жасап атат. Көчкөнова деген эжекебиз берген экен бул суроону. Эжеке билип коюңуз. Биз ошол жерге келгенде парламентке Аллах буйруп сиздер себепчи болуп кирип калсак, biz ошолор менен бетме-бет. Мен дайым теледебатка чакырам го. Эң кыйынмын дегендердин баарын телетаймашка чакырам го. Түз эфирге чакырам мен. Келе албайт. Азыркы президент дейт. Амин деп коеюн. Азыр мына жерде бир суроо бердиле. Дайым жеңишке жетишебиз, артка кайтпайбызбы деп. Мен өткөндө сиздерге жарыя кылдым. Бул сапар жаңыланууну каалаган эл, эркин бекем эл, адилеттүүлүктү көксөгөн эл кандай чечим кабыл алсаңыздар, мен биринчи катарыңыздарда турам. Мен убада берем сиздерге.
Жетишет. Biz madaniyatlı olup geldik 10 yıl. Biz mıyzamdı bekem saklap geldik 10 yıl. Emi mından arı qaray. Eğer beylik mıyzamdı buzsa, beylik adiletsiz yolga varsa, elge kayırılam. El kanday çeçim tavalasanar sizler menen birge olam ben. Korrupsiyаны men жоқ қылам, мен тазамын деп келген жақында теледен сөйледі дейді. 3 жылдан бері күресіп жатам. 24-ші жылға коррупция менен күресуден иштеп чыктым дейді. Коррупция менен қанша жыл күресіш керек? Жээнбековтун мөөнөтү бүткөнчө күрөшүп бүтө алабы дейт. Истанов деген мырза жазып тур. Коррупция менен күрөшүүнүн кереги жок. Sen öz напсың менен күрөшсөң мамлекеттин жетекчиси катары. Коррупция ошол замат өлөт. Sen токтоттун баары токпойт. Кандай дейсиңер? Өткөндө айтпадыбы? Баккенге дейт, аккесчилик жол менен дейт, контрабанда менен. Kimler may taşıp atkанын biz bilemiz deydi. Siz bilet eken siz bizge de qaytып koyboysuz mu? Kanday deysiңер? Siz bilseniz oşonu toktot dep koyboysuz mu? Kanday deysiz? Men aytışım gerek bana. Bunday bir logika boluş gerek da. Bilgen nerse olsa toktotuş gerek. Toktata albaysın bu demek oşoğa şeriksin. Şerik emezsin bir anda kama. Kanday deyiz? Üçüne söz. Hani küreşinin gereği yok. Ağa nayza, kılıç, kural, kalkan götürüp alıp at menin çavuştun gereği yok da. Kabinette oturup tok tok dep koy toktoy. Tokta olsa kama. Biz kabinette oturup başkarbayбыз. Mına ушундай болуп эл менен жолугушабыз. Элден кандай сөз уксак ошону жеткиребиз, ишке ашырабыз. Бүтүн Кыргызстан партиясы сиздин ар бир кайрылууңузду жана суроолорго жоопторуңузду угуп жана Аллахтан сизге эки дүйнөнүн бактылуулугун тилеп туруп, баардык шайлоолордо сизди колдоп келебиз. Добуш берип жатып, Аллахым буюрса сиз гана элдин каласы дейт. Жакшы, рахмат. Мактаганыңыздарды мен окубай эле коеюн. Ноокат району Кыргыз Ата айылы дейт. Партияга Коммунисттик партиянын мүчөсүмүн дейт. Allah razı olsun. Bugünkü talaptagı Kommunistik Partiya bul ошол Kırgızstan Komünistler Partiyası менен bütün Kırgızstan Partiyası. Ekөөбүз bir partiyabыз. Келегибиz, максатыбыз bir. Sizge жана командаңызга ийгилик дейт. Кадам Кудай буйрса жеңиш сөзсүз түрдө болот иншалла. Алай районунун эли сиздин келишиңизди чыдамсыздык менен күтүп жатат. Убакытта келип кетиңиз дейт. Мына ушундай башталат эми. Biz 11 günümüzdü жоготуп алдык. Biz sizди аябай каттуу колдойбуз дейт. Колдогон жерлер, райондор, айылдар сиздерге кайрылам. Bizge келип кыйналба. Başka жерлерге бара бер, biz ансыз деле сизди колдойбуз деп койсоңуздар мен өтө ыраазы болом. Анан кебесен капа болобуз десеңиздер, анда өзүңүздөр билиңиздер. Ушундай. Колдоңуздар, жардам бериңиздер. Biz сиздерге муктажбыз бүгүн. Чоңалайдан талапкер жөнүндө кыскача токтолуп элге кайрылуу кылып койсоңуз дейт. Мен жана айттым. Келелек болгон болсоңуз керек. Чоңалайдан ушул бизден Түрсүнбай деген азамат bir Түрсүнбай проблема кылат, bir Түрсүнбай ошентип проблеманы чечип атат. Мына ошол Түрсүнбай деген азамат жигит 93 деген таятасы. Аллах өмүрүн куттуу кылсын. Ошону жетелеп кирип, сиздин партияга жетелеп келдим. Ошол менин неберем, эти сиздики сөөгү меники, жетелеп жүрүп тарбияңызды бериңиз деп тапшырып кетти. Бул мага аманат. Ошон үчүн кагаздарды дагы суроолорду да ушул жигит берип атат. Шакирт болом дейт. Болсун. Мындан артык кандай деп айтайын чоңалайлыктар. Шакирт кылып алыштын өзү бул чоң мүнөздөмө.
Ilgari шакирттерди ушинтип кабыл алган. Чыдасаң бол, чыдабасаң кет деген. Чыдагандар гана чыккан. Сизге жараткан жар болсун агайлай. Сизди жана сиздин командаңызды парламенттен көрүүгө Кудайым насип этсин. Аттанган ишиңизге ак жол. Кыргызстандыктарды элимде өнүккөн өлкөдө жашагым көргүм келет. Ийгилик замандашыңыз Венера дейт. Рахмат Венера айым. Тилегиңиз кабыл болсун. Türk ellerin Евразияга окшош уюлуп, Евросоюзга окшош уюмун түзүүгө оюңуз кандай? Эрдоганга болгон мамилеңиз кандай? Эрдоган менин мамилеме муктаж эмес, бирок Эрдоган деген азыркы дүйнөлүк түрк мамлекеттеринин ортосундагы эң мыкты лидерлердин бири. Эң мыкты азаматтардын бири. Өзбекстандын президентин караңыздар. Мына президент ошондой болот. Мына Шавкат Мирзиёев мырза, караңыздар. Мен 3 жыл күрөшөм. Мен 1 жыл күрөшөм. Биздин президенттер айтат 1000 кадам. Экономикада 100 кадам. Кадамын санап жүрөт биздикилер. А киши кадамын санабай туруп, Өзбекстанда Манас айылы бар. Жалаң кыргыздар жашаган айыл, Манас айылы бар. Ошол Манас айылын 40 күндө бүтүндөй айылды тегиздеп сүрдүрүп, европалык стандартка дал күндө 40 күн. Биздикилер оору келетат десе, 4 айда 4 кровать таппай койду. Мына сенин бийлигиң айланайын. 4 айда 4 аппарат таппай койду. Мына сенин бийлигиң. Анан дагы чыгып айтып коет. Мадумаров жок дедиле, ишенип алыппыз деп. Мына сага айланайын. Ай аман болгур садагам. Ай сабаттууларым менин. Бир дуңкуйларда тооба кылдым. Шунчалык дуңкуй. Мадумаров жок деген эмиш. Ага ишенип алган эмиш ал. Ошон үчүн оорукана курбай калыптыр эмиш. А мен кет десем кетип каласыңбы? Бул не деген сөз? Уят. Биз кошуна мамлекеттер менен эң тыгыз мамиледе болушубуз керек. Ал үчүн ыйман керек. Бизде бекер айтпайт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын хадисинде болуп атат. Кошунанын дейт, эгерде ал мусулман болуп, ал ыймандуу болсо 3 акысы бар дейт. Мусулман болуп, ыймансыз болсо деп, шариаттын жолуна баш ийбесе анын 2 акысы бар дейт. Кошунан капыр болсо анын 1 акысы бар дейт. Көрдүңүзбү? Тууганын жөнүндө айтып аткан жок, кошунан жөнүндө айтып атат. Эгер кошунан ыраазы болбосо, кошунан сага бата бербесе, хажылыгың дагы кабыл болбойт деп атат. Кошунан бир нерсеге муктаж болуп туруп, сен ажыга кетип калсаң, ажылыгың күмөн деп атат. Ошон үчүн биз Өзбекстан менен, Тажикстан менен, Казакстан менен бир туугандардай мамиледе болушубуз керек. Биз керек. Арыктын аркы бети, арыктын берки бети дегенди токтотушубуз керек. Бул менин чабырам, бул сенин чабырам дегенди токтотушубуз керек. Аллахтын алдында баарыбыз бир экенибизди көрсөтүшүбүз керек. Биздин динибиз дагы, тилибиз дагы, элибиз дагы бир экенин көрсөтүшүбүз керек. Мен президент болсом иншалла, мен Мирзиёев менен дагы, Имамали Рахмон менен дагы ишенип коюңуздар. Бир кесе чай ичкенче, кампир шаптолу жегенче кучакташып аларымды билем мен. Айрыкча мына Өзбекстандын соңку жасап аткан иштерин караңыздар. Не деди Мирзиёев? Биз алыскы өлкөлөрдү карабай, жакын өлкөлөр менен, бир туугандар менен мамиле кылышыбыз керек деди. Биз бири-бирибиз менен тирешпей, биз бири-бирибиз менен кызматташышыбыз керек деп айтты. Биз бири-бирибиз менен чабыра жабышпай, чабыраны ачышып, кучакташкан саясат жүргүзүшүбүз керек деп айтты. Мындан артык не деш керек? Не деп айтыш керек мындан ары? Кудай кааласа, биздин Борбордук Азия 5 өлкө бир туугандай болуп жашай турган болсо, ар бирибиздин кадырыбыз өсөт. Башка мамлекеттер менен биздин сүйлөшүүбүз аябай жеңил болот.
элдик президент дейт. Сиздин ушул улуу манастын арбагы колдосун, Аллах колдосун. Аллах колдосун, Аллах колдосун. Аллах колдоп, энелерди атынан Махбурат Айдарова дейт. Ноокат району ушул Манас китебинин улуу Манас китебиндеги улуу Манас сенсин дейт. Аллах ушул күндөргө ушундай даражаларга жеткиргенди насип кылсын. Жакшы үмүт менен, жакшы тилек менен айтып атасыздар. Мага Кудай акыл эс берсин. Мени эки нерседен коргосун. Жараткандан ушуну сурайм. Напсим менен шайтандын азгырыгынан коргосун. Эгерде дейт, эки жаактын ортосун, эки бурттун ортосун таза кармасаң, жаннатка мен кепилмин дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Ушул эки жаактын ортосу бул напси бала, тил баласы, гыйбат баласы. Ушулардан сак бололу. Арам оокат ичкенден, бирөөгө гыйбат айткандан, бирөөнү жамандагандан, оозуңдагы болгон тилиңден ушу келмеден калтырганды Кудай сактасын. Баарыбыздын тилегенибиз кабыл болсун. Жакшылык күндөрдө жолукканды Аллахым насип этсин. Мына ушул соңку 3 суроо экен, 2 суроо экен, 3-өө. Ушуга жооп беребиз, анан сөздү аяктайбыз. Сиздерди Аллахым колдосун, ар дайым ишиңизге ийгилик. Ушул сөздөрүңүздүн үзүрүн көрүңүз. Жараткан Эгем колдосун. Кыргызстан коммунисттеринин мүчөсү Минабар дейт. Коммунисттер көп келипсиңер. Коммунисттерге ыраазычылык. Ошол Абсамат Масалиевичтин, Исхак Разаковичтин, мына ушул имарат атын алып жүрөт Султан Ибраимовичтин. Мына ушул коммунисттердин жасаган ишин ары карай улантып кетүүчү бүгүн бүтүн Кыргызстан. Биз ошол кишилердин жолундабыз. Биз ошол кишилердин шакиртибиз. Азыр бүткөндөн кийин бир аз аксакалдарга жанагы Жалгыз дос деген китепти берет сиздерге, бир 20-30 китеп. Ким кызыгып кааласа, биз Абсамат Масалиевич экөөбүздүн 10 жылда чогуу өткөргөн өмүрүбүздүн кичине бир үзүндүлөрүн китеп кылып чыгарганбыз. Ошону окуйсуздар. Той жөнүндө айтыңыз, тушоо кесүү той. Тойдон депутаттардын тушоо кесүү той кылбайбы дейт. Депутаттардын тушоо кесин тою өткөрүш үчүн депутаттар келип, силердин алдыңарда сүйлөгөндү үйрөнүш керек. Алардын тушоосун кеспей, биринчи кезекте нана деген сөздү үйрөтүш керек аларга. Апа, ата, атка така как дегенди окутуш керек аларга. Анан кантип тушоосун кесесиңер алардын? Алардын тушоосун кеспе, баары бир чалынган. Мүдүрүлгөнү. Туяктан мүдүрүлсө туруп кетет экен, бирок жаактан мүдүрүлгөнү чатак болуп атат. Ошон үчүн аларга дагы Аллах инсап берсин. Алишер Токсонбаев мырза дейт, журналист дейт, бир окуйун дейт. Мен ушул ырларды Алишер мырза жөн эле койсокпу деген. Эми эгерде мактап, жактап жазыла турган болсо, мен ошондой нерселерди көп жактырбайм. Кээде Рахман Разыковго дагы айтам, ыр окуйм деп чыгып албаң дагы депчи. Ырдын дагы окула турган жери болот. Кандай дейсиздер? Же ыр уккунар келип атабы? Жок. Ошон үчүн Алишер мырза, мен өтүнүп сурайм да сизден. Макулбу? Окубай койсоңуз болобу? Болобу окубай койсоңуз? Мейли окусун дейли. Ошол ырдын алдында мен айтарым, келиңиз, Алишер мырза келиңиз. Мен бир ыр окуйм дегенден эсиме түшүп кетти да. Мен да анча-мынча ыр жазам. Алишерчелик жаза албайм. Алыкулдай боло албайм, Жолон Мамытов боло албайм. Ал эмес ушул жерде отурган Рахман Разыков да боло албайм. Бирок кээде калемим ойноп кетет. Ошол Бишкекте машина менен кетип бартып, ошо 3 күн башта улуу урматтуу өтүп бараткан экен, жолду тосуп коюптур. Анан заматта 4 сап кулагыма келип калды. Ошону сиздерге айтайын, укмуш келди.
Tapkanın egiz bolsun. Kelегейin tegiz bolsun. Taqdırına kүйсөң eger, tandagaның segiz bolsun dedim ben. Sebep biz 8. Katar sanda ekенбиз. Biz anı suğurup algan jokпуз. Жараткандын маңдайга жазган буйругу болду. Бизде эң акыркы каттаган парча катарында түндө саат 11-де bir куту калыптыр. Калган 15 парча алып бүтүптүр. Бул азаматтар 4-тө алыптыр. Моğol азаматтарга белги берип койгон экен, 1-де алыптыр. Бизге Аллахтын буйругу калган экен, алсак 8 чыкты. 8 бул түбөлүктүүлүктүн белгиси экен. Чексиздиктин белгиси экен. Мына ушул 8-ci катар сан экенбиз. 16 партия бар атат, биз как ортосунда экенбиз. Үстү жагындагы бирдей экен бизге, асты жагындагы бирдей экен. Кыйналбайт экенбиз да. Ортосунда тас бассак табат экенбиз. 8-ди. Мына орто жериң ток болсо, эки колуң шок болот деп ортону карай берет экенбиз. Ар бир нерсенин ортосу жакшы. Кандай дейсиңер? Ортодой болобу? Ошондо ошон үчүн бул жагынан дагы жараткан бизге ушундай жеңилдикти берип коюптур. Тапканыбыз ошондой бүтүн болсун. Өлкөбүз биримдикте, жакшылыкта, ынтымактыкта бөлүнбөй, жарынбай, көбөйгөндү, өскөндү бизге насип кылсын. Жолубуз түгөнгүс болсун, чексиздик ошондой. Ар дайым бар бололу, бай бололу, жакшылыктарда жолугушуп жүргөн күндөрдү Аллах насип эткен болсун. Азыр Алишер Мырсагырын окуса, анан кийин аксакал барбы бата бере турган? Ким? Даяр болуп турсаңыз аксакал, Анан ошо бата берсеңиздер, ошол менен биз дагы сапарыбызды уласак, убактыбыз аябай тар, 11 күнүбүз жок болду. 45 район бар, ар бирине 2 районду бирден кыдырганда дагы 23 күн керек экен. Ошону туура түшүнөсүздөр. Жакшылыкта жолугушалы. Аман болуңуздар. Рахмат. Uzun ekan. Ötө uzun. Ötө uzun эмес. Мен кышкылып коюн. Күңүрт бойдон калатей келечегиң ада кандай уулуңду шайлабасаң. Бай талапкер тарасса жегинбейли, сатылбайлы, намыстан чегинбейли, парламентке жөнөткөн бу кыргыздар ушундай дедирбейли. Тайбаган огунан табият бул, арак шарап, акча да табылаттыр. Парламентте жүрбөсө Мадмаров кыйырыштын далай жабылаттыр. Жазатайып күрөгү алдабаса, bir бүтүнгө келгендер алда качан, күңүрт бойдон калатей келечегиң ада кандай уулуңду шайлабасаң. Үгүттүбейм, салгында элегиңе, ишенемин добушуң берериңе, кыйын кезде кайрадан жараттырар Кимсанбайдын баласы керегиңе. Жазатайып күрөгүң алдабаса, bir бүтүнгө келгендер алда качан, күңүрт бойдон калатей келечегиң ада кандай уулуңду шайлабасаң. Күңүрт бойдон калатей келечегиң Турсан Асановтой уулуңду шайлабасаң. Урматтуу оштуктар, азыр мен 3 эле суроо бар экен, барды 6 суроо бар, бири-бирине окшош экен. Биринчиси, мактаганды мен деле окубай коеюн. Депутат болуп калсаңыз, чегара маселеси, башка жумуштарды, айткан сөзүңүздөрдү эмнеден баштайт элеңиз деп. Жараткан колдоп буйруса, элдин, жалпы элдин колдоосу менен биринчи орунда бара турган болсок, айткан сөзүмдү, айткан убалардын бардыгы орундалат. Анын ичинде чегара маселеси менен маселесин коюп көтөрүп туруп, жакын аралыкта сөзсүз түрдө айрыкча Баткен жергесинде бардыгы коңшу мамлекеттер менен тең ата сүйлөшүп туруп, 1 сантиметр дагы аларга бербестен элибиздин кызыкчылыгы, мамлекеттин кызыкчылыгы менен биз бул маселени толук кандуу чечебиз. Экинчиси, депутат болуп калсаңыз, бул деле ошондой экен, ички иштер министрлигинде кандай реформа болот дейт. Анан калган жалпы эле мен кесиптештерим айтар элем. Азыркы кызмат өтөп жатканда бардыгына бир гана ички иштер министрлигин айта турган болсок, так кес айтам. Биз буйруса жараткан колдоп барып калган болсок, депутат катары ички иштер министринин бардыгын колдоп туруп, Орта Азияда эмес, дүйнө жүзүндө эң алдыңкы ички иштер министрлиги болот. Ага мен убадамды берем. Реформа сөзсүз болот.
айлық маяласы дагы, социалдык коргоолор боюнча дагы, башка дагы. Эң негизгиси элибиз сүйгөн милиция болот. Кыргыз милициясы болот. Укук коргоо органдарында дагы сөзсүз уланат. Бул шайкешкели бардыгы бири-бири менен кандай десем, прокуратурада улуттук коопсуздук комитетте, улуттук коопсуздук комитетинде сот реформасынын жүрүшүндө дагы бул боюнча биз көзөмөлгө алып активдүү катышабыз. Анан студенттер жазыптыр. Бизди агайлар коркутуп жатат. Форма дываны деген 2 дегенди Алайдан, Кара Суудан бир жака ташыбастан Баткен областынан ташып келиптир. Кандай алып келген болсо, урматтуу туугандар, жүрөгүңүздөр менен бир ар намыс менен Адакан Кимсанбаевич айткандай, бюллетендин ортосуна белги коюңуздар. Рахмат силерге. Assalamualaikum. Мынау Адакан инен, мен Караташтан, Өзгөн район Караташ айылынан келдим. Сен жерге келиптир деп. Биз Адаканды 3 марттан 3 жайлоодо ел пулун берип турганда Адаканды өткөрүп жүргөнбүз. Ушул ошко келет дегенде кече атай болуп, сага мен келдим. Мына силердин партияңар, алдыңкы партия биздин үмүтүбүз. Исхак Разаковтай, Абсамат Масалиевтэй ишти алып барат деген тилегибиз бар. Элибиз менен, журтубуз менен машин атандаш болгон партияга тикет чыгат, алдынан чыгат деп биз үчүн үмүтүбүз. Тилекке жет, ойлогон ойго жетип, булга Шыдыр жолдошор кызыр болуп, арадарын колдоп, сени 4-5 немеде күтүп алайлы. Алдын корга чыгышты. Шайлоодон уст кылам, Аллаху акбар. Рахмат. Kadınlar canın verip babalar saklap geldiğim ay kırmızı. Ummatlı bizim